Бүгін ошол куттуу берекелүү жуманын башталышында өзгөчө ушул Баткен шаарыбызда, Баткен районубузда өзгөчө бир күн, кубанычтуу күн болуп белгиленип атат. Кайрымдуу жүрөк карбайт демекчи, жаңадан ачылган кайрымдуулук дүкөнүнүн бардык социалдык жактан колдоого муктаж жарандар керектүү кийимдерди ала алышат. Дүкөн аптанын дүйшөмбү жана жума күндөрү эртең мененки 10:00дөн 16:00га чейин иштейт. Кайрымдуулук дүкөнү Адеп Башаты диний уюмунун Баткен шаарындагы өкүлдөрү, уюмдан таалим алуучулар жана көптөгөн кайрымдуу инсандардын колдоосу менен ачылып отурат. Дүкөнүн ачылышына себепчи болгон агаларыбыз, эжелерибиз өздөрүнүн буюмдарын, өздөрү сатып аткан кийим кечелерин, буюмдарын ушул жерге алып келип беришти. Бүгүн ачып отурабыз. Буюрса муктаждарга жардам кылабыз деген, бир үй бүлөгө жакшы бир жардамыбыз болсун деген жарандарыбызды да чакырып кетебиз. Өздөрүндө колдонулбай калган буюмдары болсун, же сатып алып муктаждарга беремин деген болсо, ошондой кийим кечелер болсун. Ушул дүйшөмбү жума күндөрү келип, ушул жерде жооптуу кыздарыбыз иштейт. Ошолорго келип жаздырып берип кетсе болот. Саламат Полотова Карабак айылынын тургуну, 5 баланын энеси. Ал кайрымдуулук дүкөнүнүн ачылышына кичинекей 2 баласы менен келген. Дүкөн көптөгөн муктаждардын керегине жараса экен деген Саламат Полотова уюштуруучуларга кубануу менен ыраазычылыгын билдирди. Кайрымдуулук дүкөнү ачылыптыр. Ошо менин 5 балам бар, 2 баламды алып келип, ошо неме экен. Жаңы экен, келип алсаңар болот. Муктаждарга ушинтип жакшы ачып неме кылып коюптурлар. Рахмат ушуларга, демөөрчүлөргө рахмат барына. Ошол неме кыса корпой келип алып, неме кетерлер, мен неме алдым, бардыгы жаңы немелер экен. Чыныгы муктаждар суранганды билишпейт. Анын баарын көздөрүнөн байкоого болот демекчи, жаңадан ачылган кайрымдуулук дүкөнү берген колго да, алган колго да ыңгайлуу дейт уюштуруучулар. Бул жөрөлгөнү бүгүнкү урпакта улантып, улуулугубузду, кайрымдуу калк экенибизди далилдеп жатканы жүрөк жылытат. Андыктан сиз да мүмкүнчүлүгүңүзгө жараша кайрымдуу инсандардын катарын толуктасаңыз болот. Назгүл Абдрахманова, Максатбек Акылбеков, Алтын бешик жаңылыктары.